Это у нас опасные участки, где. Ну и оставшаяся часть, это где-то взорвалось уже. Волна воды, эту сейсмическую активность не разбивает на фазы. Карта оползневой опасности, тоже сейчас вот этот как раз период наступает. Территория Кыргызстана создана единая Бишкек шаардык мэриясынын билим берүү башкармалыгы тарабынан кайрылган ушу мугалимдерге, бала бакча жетекчилерине ушу табигый кырсык жөнүндө алдын алуу кандай иш чаралары жүргүзүлөт, ошол жөнүндө бир окууларды жүргүзүп берүү боюнча кайрылышкан. Ошонун негизинде мына бүгүн өзүңүздөр көрүп тургандай, Бишкек шаарынын №13 гимназия орто мектебинин базасында ошо Бишкек шаарынын аймагындагы баардык орто мектептин башчылары жана бала бакча жетекчилери, жарандык коргонуу адистери келип, ушу билим алып атышат. Бул негизинен ушу табигый кырсыкты алдын алууда же болбосо ошо болуп кеткен учурда өзүн ошо кандай алып жүрүү же болбосо ушу жарандык коргонуу алкагында же болбосо багытында кандайдыр бир документтерди иштеп чыгаруу боюнча ушу түшүндүрүү, окутуу иш чаралары жүргүзүп жатат. Управлением МЧС по городу Бишкек и Центром подготовки и переподготовки специалистов гражданской защиты при министерстве. Да? Значит, здесь на совещании присутствуют все руководители 95 школ и 84 детских садов, плюс 4 центра детского творчества, это наши внешкольные организации есть. Вот ввиду актуальности данной проблемы мы в последнее время очень много об этом говорим, и ряд мероприятий в школах, в садах проводится. Да? Особое внимание мы сейчас уделяем вопросам эвакуации из зданий. Ну, это, скажем так, это регулярные мероприятия, которые проходят в рамках занятий по гражданской защите. В течение года у нас есть утвержденный план мероприятий. Но сейчас отрабатываем, значит, возможности, вернее, состояние входов и выходов, запасных в том числе, да.